Сиз чет өлкөгө жумушка кетип жатасызбы? Каражат табуу үчүн балдарыңызды Кыргызстанда калтырып кетип жатсаңыз, балдарыңыз үчүн андан да маанилүү маселелер бар экенин эске алыңыз. Алардын келечегине жооптуу мамиле жасап, расмий камкордукка калтырып кетиңиз. Урматтуу ата-энелер, эринип же жалкоолонуп, кайдыгер болуп, балдардын тагдырын эч качан тобокелге салбаңыздар. Расмий камкордукка берүүнүн жолу да оор эмес. Ал үчүн төмөнкү иштерди жасап коюп, балдарыңыздарга көңүлүңүздөр ток иштей берсеңиздер болот. Балдарыны камкорчулукка берип кетип жаткан адамдын нотариус аркылуу макулдук каты, камкорчулардын паспорттордун көчүрмөлөрү, нике жөнүндө күбөлүктүн көчүрмөсү, эгер никеде турса, жубайынын макулдук каты, эгер никеде турса, жашаган жеринин үй бүлөнүн курамы жөнүндө маалымат каты, соттулугу жоктугу жөнүндө ички иштер органынан маалымат каты, үй бүлөнүн туруктуу киреше булагын жөнүндө маалымат каты, камкорчулардын жана үй бүлө мүчөлөрүнүн ден соолугу жөнүндө маалымат каты, иштеген же жашаган жеринин мүнөздөмө, арыз ээлеринин өмүр баяны. Ушул жогоруда аталган тиешелүү документтерди социалдык өнүгүү башкармалыгынын үй бүлө жана балдарды колдоо бөлүмүнө алып келүүгө тийиш. Камкордукка алчуу адамга гана калтырыңыз. Балдардын укуктарын, мыйзамдык кызыкчылыктарын коргоого эч качан кайдыгер болбоңуздар.